Ассалому алейкум, достор, Ютуб сүйүүчүлөр, Ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Октябрьскийде турам, достор. Октябрьскийде ушундай көк ат бар экен. Ушунун сатылат дейт, маалыматын сиздерге алып берейин. Ат ээси менин жанымда. Ат маалыматын берели. Аттын жашы кандай болуп калды? Аттын жашы жазга 5 асый да. Жазга 5. Үйүрдөн келди, арык го. Үйдөн эми келди го, үйдөн кармалды да. Кечирээк кармапсыңар да. Кармалды. Улагы барбы? Улагы бар, улак. Чабылып жүргөнбү? Чабылып жүргөн. Бул просто чапкан адам жок эле, турат да бул. Үйүрдө да. Үйүрдөн кеч кармалды. Нары көз атпайда. Арык экен чындыгында да. Ден соолук, буту кол, ичип жегендери жакшы элеби? Баардыгы жакшы го. 3 жума болду да үйдөн кармалган. Жакшы экен. Көп менен канча аттын бою? Үч ченем менен ушу 1.60ка барат. 1.60ка чыгып калат, э? Жетип барып калат, э? 1.60ка. Баштай бер, көрсөтөлү. Өтө күчтүү үйүр. Только ошо үйүр деген да бул, а? Үйүрдө эле жүрөт да. Кызматты ошол жакта кылат экен да. Ооба. Аралатып келгенде улак чаап коет кышта. Ооба. Кышында оңоло түшкөндө. Жакшы экен. Мынакей, достор, маалыматын угуп атабыз. Кимге жакса, ээсинин номерин телефонго коеюн. Жаш балдар эле айдап жүрөт, минип жүрөт да муну. Ушулар карап, ушулар минет. Жакшы экен. Жакыныраак мен тартып коеюнчу, токтоп тур. Тишин ачып атат, көрсөңөр дагы болот. Асты менен үстүн көрсөтүп коелучу. Жок, ачсаңыз ачыңызчы. Ачсаңыз ачың. Бул жагына өтүп алайын, э? Жан, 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 жан. Болду, тим кыларың болду. Тилин тос, болду. Үстү жагын көрсөтүп коеюнбу? Жаш. Көрүнүп табы. Болду. Буту колдорун тартып өтөйүн. Буту кол ушундай өзү жоонбу бунун, э? Ушундай. Бери кайры эми, бери кайры. Эми нары кайры. Молодец. Аттын баасы канча эми, Кутман? Аттын баасы ушу 250 000 да. Кичине жолуна коюп бересиң келсе. Кичине коюп беребиз. Тикек кардар чыкса. Жакшы экен. Мынакей, достор, экрандагы номерге байланышасыздар. Жакса. Куу азык кылып улакка чапса эм болот өзү. Калкып эле. Каралбай, чабылбай үйүрдө эле жүрүп калыптыр да. Жагыча үйүрдө жүрөт да. Жакшы экен.